Камера жазып. Хорошо? Азыр өзүңүз. Эшик алды барып, анан Азыр Свердловский РОВДдан, Бишкек немеде, ГУВДдан балдар келмейинче күтүп турабыз. Алар келсин, алардын колуна тапшырып беребиз. Макулбу? Тапшырып беребиз да, кеттик, болду. Биздин иш ошо менен. Эч кимге тийбей жок, сокпой жок. Колуңар тийбесин. Болду, балдар. Балдар, тынч. Мен балдар. Болду, сөгүнбөлү. Тынч, тихо. Тетиги кыргыз кыздардан бул жака алып чыгып салбайсызбы? Тетиги алып чыгып. Кыздар, эме, кыздар, тик комнатада чыга алгычы. Алып чыгып. Так, эме, эшикке. Кыздар. Бери карагыла. Кара бери. Ата энеңе айткыча карагыла бери. Ата энеңе айткыча карагыла. Карабайсыңар. Официант болуп иштейбиз. Ошо карабайсыңар, кана. Мондай кийинбейби? Эмне ары карап атасың? Так, карагылачы, тааныш кыздар чыгып калабы? Эме, көпчүлүгү жок. Ооба. Жок, тааныш кыздарыбыз бар бекен, көрүп алалы да, байке. Байкелерин тааныйбыз бүт баары. Э, чукчуңдуба дейм, кыз. Чоң чачың карап койчу, көрүп коеюн. Кытайлар кантип айтпайбы? Сессияга акча керек болуп атат да барыңар, э? Канча кыз бар, канча кытай бар, айтып коёсуз? 22 кыз, байке. 17 кытай бар. 17 кытай бар. 17 кытай турат. Анан балдарга айтканбыз, Тилек байкелерге айтканбыз да, келгиле деп, тапшырып коюп кетейин деген. Да. Не стесняйся, сюда смотри. Да, смотри. Владимир Бойлов. Еще раз в камере был, это ханам. Объясни всем. 不是，他还要找一个一个来照啊。 Бул жерде бүгүнкү күнгө чейин бизге Бишкек шаарынын тургундарынан бизге көп кайрылуулар, арыздар түшкөн да. Ушу караоке клубтарда кыздарды алып келип, ошол бузукулук жактарга алып кетет деген да. Мына ошолордун бири бүгүнкү күн ушул караоке клубуна келип, Кыргыз чоролор коомдук бирикмеси иш жүргүзүп атабыз. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, канча 22 кыз бар экен. И канча? 17 кытай. 17 кытай жараны бүгүнкү күндө табылды да. Эми булар караоке деп, ошол караокенин алдына жамылып алып туруп, ошол сойкулук жактары болуп атат экен да. А бизде меморандумдар түзүлгөн. Буга чейин дагы бир нерсе, бир топ иш чараларды кылганбыз. Мына Ички иштер министрлиги менен, УКМК менен ошонун негизинде бүгүнкү ишти жасап жатабыз да. 那我招生。Эмненин негизинде ошол көрүнүштү ушуга ишенем деп айтып атасыздар, бул Бул сойкучулук жасап аткан жерде адамдар деп? Негизги түпкүлүгүндө бул кыздар дагы биздин бир кыргыздын баалуулугу. Мына, негизи кыргыздар кыздарды абдан сактап келген, биздин ата бабаларчы. Бул кыздарды да мындай жорго аттарга мингизген. Мына, бүгүнкү күндө момундай иштерге барып туруп, биздин келечекте тукумубуз эмне болот, улутубуздун келечеги эмне болуп атат? Мына, түпкүлүгүндө бизди ушул көйгөй өтө тынчсыздандырат да. Эми бул биздин иш чаранын башталышы бүгүнкү күнчү. Бизде дагы башка жактардан алынган көп маалыматтар бар. Ошол укук коргоо органдары, мамлекеттик органдар менен биргеликте мындан ары көптөгөн иш чараларды кылабыз, мыйзамдарды кабыл алганга Жогорку Кеңешке кайрылабыз. Мына жерде 17 КТГ, 19 официантка деп айтып аткан кыздар жүрүшөт. Кыздардын сөзү боюнча булар официанткабыз дейт, бирок мында баары сакталат. Эй, жигиттер, бияка келгилечи, кел, жүрүң. 我们приехали, друг开始表了，也是把门домой。我就用那里找孩子来了，是我生的表的，那我生他说也是表的了，但把门给домой，我生。 А где друг? А? Он домой, там表的。 Кому пришел? А? Кому он пришел? А? Кому он пришел? 啊，你怎么来的？是跟谁来的？开车过来。开车过来，我马上来上也是的，我没事。中国上中国路桥。 Вот смотрите, все вот тут вот, да, вот все мужчины. 阿坚的，阿坚的，啊，阿坚的。 Нет, они все в возрасте, да? Вот с какой целью они пришли сюда? Девушки все молодые, а вот пришли сюда, вот смотрите. Вот мужчина пожилого возраста. А? С какой целью вы сюда пришли? Зачем вы пришли? А? Что он говорит? А? Что он говорит? 我跟你说，我现在我的手机、我的钱包，全让他们给我拿走了。我在门口，我没进来，没进来，没进来。哎，我是在门口，我们两人买东西的，我们到这边买烟去了。他把我东西全部掏走了，我现在不知道怎么回事。哎，哎呦，哎，我们在一起，我们找人呢，我们找人呢，我们三个在一起。 Сасый баштады. 哎，你们这样子不好。 Это где было? На улице или здесь? Мы在外边，我们在外边。 Это на улице. Мы找дагы эмне иш кылып атат? Мына, ошо үчөөнүн бирөөсү ушул экен. Мына турат бул жерде, кайра ачып туруп, кайра иштетип атыптыр. Ушундай маселе менен камалды беле? Ушул эле маселе менен кармалган. Жанагындай притон ачканы үчүн, э? Ооба, притон ачканы үчүн. Кара, менде кагаз бар эмес беле? Сүрөттөрү. Алло. Келбей жаткан балдар ошол үчүн чалган. Мына, азыр жаңы келишти, жакшы болду, мына эми чыгып алышты. Жакшы болду. Товарищ был осужден Свердловским районным судом за открытие притона. И сегодня он свободно здесь, как хозяин, 我不是老板，我不是老板。 организовал второй притон. Так получается? Переведите, пожалуйста. Он говорит, сейчас я не начальник. 我不是老板，你们去开支账了，你们去开支账了，我不是老板。你们去开支账。 Он сейчас говорит, что он не начальник. Он сказали начальник. А зачем он сюда пришел? Зачем он сюда пришел? 我是来玩的。我们不一样，都是卡拉的，我们是在比卡拉 OK поет的。 А, петь хочет, да? Он сказал. А, петь хочет. Хорошо поет, да? Вот, Я вам официально заявляю, что он здесь сейчас сегодняшний день является администратором. Он врет нагло. 我不是老板，你跟他说。 Он администратор. Как его зовут? Как 我不 зовут? 是老板， Как зовут его? Как зовут его? 你随便说一个俄语，你说。金马。金嘛。 Джима. По-китайски как? 金嘛。 Джим Чин? 随便，中国名字随便叫一个。 Как зовут? По-китайски. Джима. 他说。 Келди, келди, уже балдар келишти. Ну давай, киргиле ичине. Чем он занимается в Кыргызстане?